Президент Сооронбай Жээнбеков өлкө аймактарына болгон өзүнүн иш сапарын улантууда. Бүгүн мамлекет башчы Чүй облусунда жумуш сапары менен болуп, Панфилов районунун жашоочулары менен жолугушту. Анда президент аймактарды өнүктүрүү боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер боюнча кыскача айтып берип, аймактарда ишкердикти өнүктүрүү үчүн жагымдуу шарттар түзүлүп жаткандыгын белгиледи. Президент ишкердик үчүн берилген жеңилдиктер өлкөнүн экспорттук дарамэтин арттыруу, каржы институттары тарабынан жеңилдетилген насыя боюнча иштерге токтолду. Аны менен бирге акимдер жана жергиликтүү бийлик кошумча инвестициялар тартуу үчүн активдүү иштөөсү керек. Эл аралык каржы институттары Кыргызстан менен иш алып барууга даяр деп белгиледи. Жогорку бийлик тарабынан региондо өнүктүргөнгө, айыл жерин өнүктүргөнгө, жергиликтүү бийликке шарт түзгөнгө аракеттер болуп атат. Азыр эми мүмкүнчүлүк абдан чоң. Сырттан келген каражаттар, сырттагы каражаттар эми иштесе, жергиликтүү бийлик дагы тартып келсе болот. Эми күтүп отурбай, ушундан пайдаланып, акимдер, мына жергиликтүү жетекчилер, силер дагы аракет кылып, каражаттар тартканга мына аракеттерди баштагыла. Проекттерди жазып берсеңер, мына каржылайм деген келип аткан азыр финансалык институттар, банктар абдан көп. Мамлекет башчысы экологиялык таза органикалык продукцияны Кытай Республикасына экспорттоону активдештирүү максатында иш-аракеттер планы бекитилгенин, анын алкагында тиешелүү иш-чаралар көрүлүп жатканын билдирди. Мындан сырткары 2019-22 жылдарда экспортту өнүктүрүү боюнча өкмөт программа кабыл алган. Ага ылайык кайра иштетилген мөмө-жемиш продукциясын Кытайга экспорттоонун көлөмүн көбөйтүү, кайра иштетилүүчү продукциянын өсүшүн камсыз кылуу үчүн бир нече чаралар каралган. Азыркы күчөп аткан атаандаштыкта, конкуренцияда биз Кыргызстан айыл чарбасы бир гана экология таза продукция менен гана туруштук бере алабыз. Биз ушул брендди кармашыбыз керек. Кармашыбыз керек. Биздики өзү мына Кыргызстан бир гана ушул уникалдуу продукция менен гана биз атаандашка туруштук бере алабыз. Анын үчүн биз мына биз колдонбойт дагы эле. Синтетикалык жер семиштерди колдонбойбуз. Пестицидди пайдаланбайт биздин дыйкандар. Генетикалык жаткан модификацияланган мына организмдер колдонулбайт. Биздики таза ушуну сактап калыш керек биздики. Ушуну сактап калсак биз буйруса эң чоң мамлекеттер менен дагы, жана да коңшу Кытай менен дагы, Евразияда дагы, Казакстан, Өзбекстан, Россия менен дагы биз айыл чарбасы атаандаштыкка биз туруштук бере алабыз. Ошондой эле мамлекет башчысы ирригация таза суу менен камсыз кылуу, ипотекалык насыя алуу, стратегиялык жолдордун курулушу, инфраструктуралык объектилер, энергетика тармагындагы инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашыруу, айыл чарба товар өндүрүүчүлөргө колдоо көрсөтүү боюнча мамлекеттик программалардын ишке ашырылышын белгиледи. Өзгөчө экологиялык таза ата мекендик продукцияларды экспортко чыгарууну өнүктүрүүнүн маанилүүлүгүн баса белгиледи. Калк таза суу менен камсыз кылуу стратегиясынын алкагында мен ошондой убада бергенмин. Мени президент кылып шайласаңыздар, ошол мөөнөттө Кыргызстандын баардык аймактары, айылдары таза суу менен камсыз болот деп. Бул дагы оор маселе. Мына ушунча жылдан бери совет доорунда ишке ашпаган нерсени, эгемен мамлекет болгондон бери ишке ашпаган бул чоң маселени ишке ашырабыз деп мына аракеттерди баштадык. Бул 653 айыл, мына былтыр 69 айыл суу менен камсыз болду. Азыр 5 жылга 584 айылды таза суу менен камсыз кылуу маселеси турат. Азыр сүйлөштөр жүрүп атат, бул боюнча дагы 27 миллиард сомдук азыр финансалык булактар аныкталды. Бул боюнча буйруса 5 жылда бүтүрөбүз. 75% каражат азыр мында табылды буйруса, 75% каражаттар. Дагы 23% мына буйруса эң кыйын аягына чейин аны таап бүтөбүз. 5 жылда таза суу менен баардык биз айылдарыбызды 24 жылга чейин камсыз кылып бүтөбүз. Бул чоң маселе, оор маселе, бирок муну биз буйруса аткарабыз. Мындан сырткары чогулгандардын суроолоруна жооп берип жатып, Сооронбай Жээнбеков Атамбаев жөндөөн катты. Атамбаевдин иши Кыргызстандын мыйзамдарынын алкагында чечилүүгө тийиш деп белгиледи президент. Мыйзамдуу өлкөдө мыйзамдын алкагында гана аракеттер болуш керек. Аракеттер болуш керек. Ким болбосун, мурунку президентпи, мурунку премьерби, министрби же депутатпы же аскер кызматкериби же катардагы кызматкер чиновникпи, баарына тең мыйзам бирдей болуш керек. Баардыгы тең мыйзамга баш ийиш керек. Баш ийиш керек. Ошондо гана мамлекетте тартип болот. Бул Атамбаев тегерегиндеги дагы маселе, бул Кыргызстандын мыйзамынын чегинде, мыйзам алкагында чечиле турган маселе. Менин позициям ушундай.
мыйзам барына бирдей иштеш керек. Мага дагы, тоодо окуп мал багып аткан фермерге дагы, талаада кетмен чаап аткан дыйканга дагы барына бирдей болуш керек. Ошондой мамлекет болот. Ал мамлекет болбой турмат деген туугандар. Президент өзүн дарегине айтылган дагы бир суроого ачык жооп берди. Өлкө башчысы мамлекеттик башкарууда бир уч топтун эмес, элдин кызыкчылыгы үчүн кызматкаларын дагы бир ирет баса белгиледи. Ал мамлекеттин кызыкчылыгы баарынан жогору туранын, элдин мүдөөсүн аткаруу президенттик ишмердүүлүгүндөгү башкы милдетин деп билдирди. Ал элдин өлкөнүн кызыкчылыгына каршы чыкпасын тастыктады. Мен бир топ адамдар үчүн кызмат кылайын деп же аларга бир уурлугун жашырайын деп мен убада берген эмесмин, урматтаган туугандар. Мен жалпы мамлекет үчүн эл үчүн иштеп берем деп убада бергенмин. Мен эр астынан чыкканмын, элдик президент болом деп убада бергенмин элге. Элге. Мага элдин кызыкчылыгы, мага элдин кызыкчылыгы, мамлекеттин кызыкчылыгы бул жөнөкөй сөз эмес. Мага эң кымбат бул, эң кымбат. Кийин ушу жакшы иштери менен, өзүмүн жакшы ийгиликтери менен элин ичинен чыккандан кийин кайра элдин арасына барып учурап саламдашып жүрөйүн деп жүрөм, ниет менен жүрөм мен дагы. Ошон үчүн мен жөнүндө эмне деп айтат, кантип айтат, аны айтса айтсын, бирок мени Кудайым сактасын, элдин мамлекеттин кызыкчылыгын саткандан сактасын Кудайым, ушундан сактасын мени. Ошондой эле бул жыйында мамлекет башчысы саламаттыкты сактоо, билим берүү жана спортту өнүктүрүү боюнча долбоорлорго токтолуп, мугалимдердин айлык акысын көбөйтүү боюнча иштер жүргүзүлүп жатканын белгиледи. Сот укуктук реформа, коррупция менен күрөшүү, тышкы саясат, өлкөнү санарептештирүү боюнча иштер жүргүзүлүп жаткандыгын айтып берди. Жолугушууга өкмөттүн Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Алтынбек Намазалиев, Панфилов районунун акими Мелис Райымкулов, тийиштүү министрликтердин жана мекемелердин жетекчилери катышты.